Мындан 3 күн мурда, тактап айтканда 29-июнда туугандары тарабынан аеусуз сабалып, оор тепкиге кабылдым деген 28 жаштагы Эрлан Тажиев учурда ооруканада мындай абалда жатат. Бирөөсү муунтуп турда калгандар уруп атты да, бутулка менен, таш менен, темир менен. Анын айтымында, ал уктап жатканда эртең менен саат 4-5 чамасында үйүнө бойго жеткен 3 жээни келип сүйлөшөбүз деп алып чыгып кеткен. Жаман оюм жок эле үйдөн чыккам. Алар мени муунтуп бөтөлкө менен чаап тепкилешти, дейт жабырлануучу. Бул окуянын чоо жайын Тажиев мындайча баяндап берди. Бул мен атамдын бир тууган карындашынын балдары да, жээндер да, бизгечи. Анан кийин бул уруштун немеси, бул нерсе болгон неме себеби ошо бир жакында эле бир ай мурун ушундай. Мен бандай немелерди чеккен эмесмин да, дүңбү банда бирдекелер бар экен го, булар чегип жүргөн окшойт. Анан ошону мага алдап чектирип, мени заставать этипчи, жакшы болот деп чектирип, ошону чектиришкен да буларчы, мени заставать этипчи. Ошо чеккенден кийин мен ооруп больницада жаттым 10 күн. Булар чектиргенден кийин, ошо чеккенден кийин сен милиция кармабаса, милиция камап берет, камалып кетесиң деп мен неме кылганда, мен чочуп, жүрөгүм түшүп, ошондон кийин жүрөк көтөрүп, ишке чыкпай иштен калып, ушундай болду да, ооруп жүрөм. Аз деле ооруп жүргөм негизи, аз деле жакшы болду элекмин да толук. Анан кийин ошону ишке чыкпай калдым, үйдө ооруп больницада жатып, үйдөгүлөр, атамдар сурады, тууган уруктарым, эмнеге ишке чыкпай атасың, эмне болду дегенде, айтканга мажбур болдум да, мен айтыш керек болуп калды. Ушу мени ушинтип чектирип коюшту, ошондон кийин ооруп эме кылтам десем, ошондон кийин булар эжем балдары да, жээндер. Ошо не урган себеби ошодон да. Үйгө уктап атсам саат 5:30 эле түндөс. Үчөө тең маскени чегип алышкан, үчөө тең. Үйгө келип мени үйдөн алып чыгып кетишти. Алдапчы. Мен ичимде жаман оюм жок эле чыккан, сүйлөшөбүз десе сүйлөшүп мейлдепчи. Эмне деп алдыңыз? Эм сүйлөшөбүз депчи, мен ичиме кылып, мен деле уктап аткам өзүмчү. Uykudan туруп эле мелдейлүү машина менен келген экен, ичип. Мурамурни деген айыл бар да биз жактачы, ошокто ээн талаага апарып эч ким жок жерге. Ошо жип менен муунту, бычак менен коркутуп, муунтушуп, бутулкалар менен буттарыма чабып, денелериме чабып болчу. Az мына жерде өтүрүп көмүп коебуз, сугаргыт беребиз деп бычактар менен коркутушуп, үчөө эле уруп, алмак салмак урушуп, жип менен мойнума тартып алып сүдүрөп бияка биякачы. Ошол жерде эсим болуп, мен немем жоготуп калдым да. Үйүнө алып келиштир меничи. Үйүнө алып келип, көзүм ачсам, үйүндө жаткан экен, ошо эменин үйүндөчү. Жатсам ошо эжем, атам, карындашы. Анан кийин ошол жерде балдарын кой деп кайра урушкандын ордуна раз кылсаңар муну өтүрүш керек деп кайра мени эме кылыш, апасы дагы бар болчу да эртечи. Апасы дагы ошентип баары ошо семьясы менен мени ушинтип кордошуп ушундай кылышты. Абалым жакшы эмес, ооруп көрүп тургандар. Башым айланып, кускум келип атат. Ошо таш менен урушту, жыгач, темир белдериме, баштарыма, беттериме. Ошо бутулкалар менен урушту, бычактар менен коркутушту, өтүрүп көмүп коебуз, сантып коебуз, мынтип коебуз депчи. Ошондо сизди акча, менден акча талап кылышты, акчамы дагы алышты, көп акчамычы. Акчаны көп эле акча алды. 350-360 мындай акчам бар эле, аны дагы алышты баардыгын. Акчамды алышты, урушту, өзүмө өлтүргөнгө аракет кылышты. Анан сизди сабап үйүнө алып барып таштап кетип калыштыбы качып? Ошо үйүнө алып барып таштап, ошо апасынан кечирим суратып мени, ошо өзүм эме кылгандан кийинчи.
Эмне деп кечирим сурады? Эми ошо мен башында айттым го, баягы чектиргенден кийин мен тууган уруктарым айтты да. Ошо эмнеге айтасың, бизди уят кылдың деп, ошодон чыкты да бардык нерсе. Анан кийин ошо кечирим суратып мен апасынан. Ошо апасы да баш болуп, бир аз кылсаңар буну өлтүрүш керек деп, апасы дагы ошо жерде эме кылышкан да магачы. Алар өздөрү мен ошо үйүнөн дагы урушуп, мен өзүм жоготуп келгем да үйүнөчү. Ошо үйүнө келип өзүм эсиме келгенден кийин анан ошо үйүнөн дагы апасынын көзүнчө мен үйүнөн дагы урушуп, аябай дагычы аякты уруп келгенден кийин үйүнөн дагы урушуп мен өлтүргөнгө аракет кылып үйүнөн. Кыскасы эчтекени билбей калганда мен машинага салып, мен үйүм жака апарышып, үйүмө жакыныраак бир 2-3 километр жакыныраакка талага поля бар да бизде деп, пойлалар көп да. Ошо поляга таштап коюшкан да меничи. Ошондой. Сизди ким таап барды бул жака? Ким сизди таап алып келди больницага? Мени ошо үйдөгүлөр таап алып келди да больницага. Канча күн жок болдуңуз? Ошо эртең менен саат 5-те же 5:30 таң ата элек болчу да. Ошондо үйдөн алып чыгып кеткен мени. Ошону саат 11-ге чейин мени сабашты да. Обедке чейинчи. 4-5 саат сабашып өздөрү алып жүрүштү меничи. Бул окуяга чейин Эрлан Тажиевди жээндери ар кандай ыкмалар менен коркутуп келгенин айтат. Чектиргенден кийин ошо мен ошо максаты ошо чектиргенде деле ошо мени өлтүрөйүн деген ою бар, ошо эле билбейм мен. Чектиргенден кийин мен ошо милицияга түшүп калсаң сен өмүр бою камап берет деп мени коркутуп кайра эме кылып бир жолу сознанием кетирген да, бала чеккенден кийинчи. Мен өзүм жоготуп койгом, ага чеккен эчтекени билбейчи. Ал биринчиси, экинчиси могу болду да. Чисти убийство 3 бир тууган ичип чейип үйгө келип үйүмөн алып чыгып, а мени уруп, согуп, коркутуп, бычак такып, мойнума муунтуп мен. Жаш карактар кандай? Бирөөсү 28-де, бирөөсү 99-жылкы да, жылычы. Бирөөсү 97-98 ушундай болуш керек. Анан кийин мен ошентип уруп, бычак менен коркутуп, айтпаган сөздү айттырып, мага видеого камера өздөрүнүн телефонунан мени ушундай тартып, ушу мен үйүмө кирип, малды уурдап чыктың, анан сен апарып аны саттың, сатып игра ойнодум деп мага үйрөтүп бардык нерсеничи. Ошентип мени мажбурлап, мен бажарын эптеп мен чыгып кетишим керек болду да, болбосо алар өлтүрмөк меничи. Анан мени өлтүрүп койбосун деп мен коркконуман алардын айтканына макул болуп, не десе макул деп турдум да. Ошо видеого тартышты мени. Ошо мал уурдап чыктың, анан кийин саттың деп мага үйрөтүп, анан кийин мени кармап алып, ошон үчүн уурутат да айт деп, баарын айттырып, акча уурдап чыктың деп, кыскасы баардыгын кылбаганды кылышты да. Ал туугандарынан мындай жамандыкты күтпөгөндүгүн, эми аларды эч качан кечире албай тургандыгын айтып кейиди. Учурда стресс абалында жүргөн жабырлануучу дагы деле коркуп жашап жатканын кошумчалады. Эми бул нерсени кечириш кыйын да, мен кечире албайм негизи. Эч ким кечирбейт бизденчи. Кечире турган нерсе кылган жок да магачы. Эми мен кааларым буларды ушу өмүр бою эле ушу закон чегинде эле ушу түрмөдө эле отурсун дейм, ошо башка эмем жок. Өмүр бою элечи. Ошо суранам да барынанчы. Өмүр бою эле түрмөдө отуруп, түрмөдө чирип жок болушун каалайм, башка эмем жок. Ушундай коркунуч болуп атат. Мен мына жерде жатам, ушул жерде жатып деле азыр мен жөн мындай кеңири жата албай атам да. Мындай кирип келип мени ушу жаткан жериме өлтүрүүчү эле сезилип өзүмөчү, жүрөктөрүм лакылдап, кыжалат болуп, башым ооруп, өзүм ушинтип жатам да мына жердечи. Келип өлтүрүп кетпесин деген ушундай ойлор болуп магачы. Баласынын оор абалга түшкөнүнө жүрөгү тилинген атасы бир тууган карындашынан жана анын балдарынан мындай мамилени күткөн эмес экенин, эми чындыкты издеп чыркырап, айласыздыкка кептелип турганын айтты. Менин баламды мындан 3 күн мурда, 3 күн болду. Таңкы саат таң ата электе үйдөн уурдап чыгып кетишип, күнөөсүз баламды ур токмак алып, жип менен мойнуна асып, ээн жерге алып барып, эч ким көрбөгөн жерге. 3 бир тууган. Булар менин бир тууган карындашымдын балдары.
наркоман балдар болчу, чеккен балдар болчу, нашакор балдар эле. Бул баланы эмне себептен урду? 3 саат бою көлдүн жээгинде думуктуруп, жипти мойнуна байлап тартып, үстүнө секирип тээп, баламды өлүк кылып койгон. Андан кийин булар апасын алып барып, түйүнө кечирим суратып, күнөөсүз баламды алдына жыгылтып, путун өптүртүп, ушунчалык фашистче кордогон. Эгер буга бизде закондуулук бар болгон болсо, ушул баланы мойнуна ошол кылган бандиттерди, жангештилерди кармап, наказат этип беришиңерди биз суранабыз. Айндар, мен ооруп жатам азыр. Оорулуу кишимин. Эми айтарым, булардын уруш эмнеден чыкты десек, бул баланы экинчи жолу өлүмгө покушение кылышып атат. Биринчи покушениеси бул баламды алдап апарып наша чектирген мунун балдары. Тууганым деп. Наша чеккенде балам билбей чегип жакшы экен десе. Доктурга жатып калган 225 давлениеси көтөрүлүп, балам өлүп алысында калганды биз алып калганбыз. Биз билип калып, элге жайылып кеткенде, ал балдар менин наша чеккенимди, сага чектиргенимди, өзүмдү чеккенимди сен элге жайгансың. Мен сени түбүңө жетип баары өлтүрүп танам деген. Мына экинчисинде дагы ошону түндөс үйдөн алып чыгып кетип, үчөөлө бир тууган, үчөө тең наша чеккен балдар. Азыр ооруп алда жатат больницада. Ошого жардам бериңиздер. Биз дагы жонтурбайбыз. Прокуратурага чейин барам, УКМКге чейин барам, керек болсо президентке чейин киремин. Буга чейин туугандарыңыздар менен мамилеңиздер кандай болчу? Туугандар менен мамиле эч кандай жаман болгон эмес. Буларга биз жардам берип гана жүргөнбүз. Жардам берип, иш жумуш таап берип, чоң жардам берип ушул баланы мен бакканмын. Бул кыргызда сөз бар. Малды баксаң оозу мурдуң май болот, адамды баксаң оозу мурдуң қан болот деп. Мына бизди канга боеп туруп кетишти. Азыр качып жүрүшөт экен. Атасы мент болуп иштеп жүргөн экен милицияда. Азыр пенсиядабы эмне кылып жүрөт билбейм, бирок бекитип жатам, мен аларды бербейм, силер камап коесуңар деп нахалный бекитип жатат экен үйүндө. Балдар азыр колго түшө элек. Алар качып каалагандай жүрүшөт. Биз үйдө да коркуп атабыз. Ата-энеңди бир тууганын бардыгын өлтүрөбүз дештир. Биз үйдү култап коркуп жатабыз үйдө. Бүт бир туугандарым. Дагы эмне кылып жүрүшөт? Алар себеп качып жүрүшөт, волияда жүрүшөт. Алар түн жарымда келип өлтүрүп деле коюп турган. Эгерде туура жазалап, мага туура иш козгоп, акты ак деп караны карада. Менин баламда эч кандай күнөө болгон эмес. Менин балам жакшы бала болчу, жоош бала болчу. Бирөөнүн иштеген жерлеринде бардык жерде кадыр баркы бар бала болчу. Азыр мына бардыгы келип сурашып атат. Балам 28 жашта эми үйлөнүм деп аткам. Бул эми бул азыр жакшы. Болтур сүйлөп атат. Эртең кандай болот? Психологиясына неме кылган? Таасир берген психологиясына. Доо кеткен. Бул бала өзүнчө сүйлөнүп атат азыр. Чочуп тура калып атат. Кыйкырып атат кээде. Эмне деп сүйлөгөнүн билбей калып атат. Акчаларын тоноп кеткен. Көп суммада акчаларын алып барып, чөнтөгүнөн алып, эсептешип, чөнтөктөрүнө салышканын мен эсте талпамда байкап карап турдум дейт, уруп атканда дейт. Башын жыгытып эс огондон кийин буту колу байланган үстүнө чыгып алып, алмак-салмак секиришип мынандай кылып туруп тебишет экен. Бул анчалык адам өлтүргөн жокко, тоогурдаган жокко, бирөөнү сөккөн жокко. Эмне үчүн жок жерден не зашта баланы ушунчалык кордогон фашисттерге эч жаза жокпу? Уулунун мындай абалын көрүп, 3 күндөн бери ыйлап жаны кейген Айша Султанова бул окуя тууралуу төмөндөгүлөргө токтолду. Үйдөнчү экөө колунан кармап машинасына салып эле алып кеттир, эл жок жакачы. Эми бир тууган жээне да, он даже не думал, что что-то он будет им делать. Анан булар өз билгенин кылат. Ана айтат, ушуну айтасың, эгер биз айт дегенди айтпасаң, биз сени ушул жерден көмүп кетебиз деп жерди көрсөтүп, бычагы болот, жийүү, аркан. Булар даярданып келген. Ошондо биз наразыбыз да, бир тууган карындашы ошо айтса болот да, балдарым болуптур, кечиргиле. Менин бир тууганым бул десе болот да. Она ничего не сказала, даже не позвонила. Я. Милиция чакырам, болду токтоткула десе болмок, Анам замолчала. Мына сот органдарынанчы, мына следствиеден жардам сурайм. Чындыкты чыгарыпчы, чтобы они получили наказание. Эгерде алар азыр соттордун баары сатылат деп угуп атабыз. Эгер аларда акча көп, эгер сатып ала турган болсо, биз даже президентке чейин
мы будем жаловаться. Супер ТВ телеканалы экинчи тараптын оюн угуу максатында видеодо айыпталган 3 бир туугандын апасы менен байланышканыбызда ал бул боюнча комментарий бере албай тургандыгын айтты.